Ысқақ. Әлнұр, айтып қойған ғой. Не дейді екен топты? Ұмытып қалдым. Мяч. Мяч. Не деп айтты жаңа Мяч. тренер? Мяч. Қолмен не деді? Қол, руками не деді? Папа, А? руками нельзя. Ошентиби? Да. Исқақ, қой. Кимге футбол жакты? Кимге жакты? Жөн дейм, жөн. Жашына айтып, эртең алып келбей коем. Жашына отур. Коюп кой, тийбей. Таяк коюп кой дейм, таяк жейсиң азыр. Көрем. Футбол кимге жакты дейм? Мага жакты. Дагы келелиби? Сага, Исқақ, Алинур. Дедигде үчөө. Үч бала ойнодо. Мен кырсаң, тренер кантип көрсөтүп койчу? Кантип айтты? Топту кол менен топту кармаса, нельзя болду. Орусча эмне деп айтты? Топту эмне дейт орусча? Мяч. Мяч. Руками? Нельзя. А. Папамна тийишпей. Англисче кайсы сөз жаттатты? Күндү эмне деди? Күндү sky деди. Кытайча бекен же англисче бекен? Англисче. Күндү sky деди. Дагы кайсы сөз жаттатты? Карды мына айткан эле, унутуп калдым. Дагы кайсын айтты? Бирөө. Үч сөз жаттатты го. Үч сөз унутуп калдым го. Сенчи, Исқақ? А? Айтчы. Алып жаттай албасаңар, эртең алып келбейм. Унутуп калдым, калгандарын унутуп калды. А, унутуп калсаңар, анда алып келбейм. Күндү эмне дейт экен? Sky. Sky. Кытайча бекен? Ооба. Же англисче бекен? Англисче. Сейчас будем учиться английский язык дедиби? А? Жана тренердин аты ким экен? Тренериңердин аты ким экен? Тренер. Жанагы футболду ойнот үйрөттү го, футбол ойногонду. Ошонун аты тренер да, ошонун аты ким экен? Тренер деп коет. Тренер. Исқақ, Исқақ дейт, Исқақ. Исқақ дедиби? Мени түшүндү, Исқақты айта калсаңыз, Исқақ. Ошентип, анан сен что дедиң, эмне дедің? Айтпай что. Что деген, а? Әлинур, молчать дебедиңби? Мен десми байча айт. Жок. Оозду жап дегенде эмне дейт орусча? Әлинур билет. Закрывай рот дейт. Жакшына отур. Англисче. Орусча эмне дейт карды? Облако. А? Облако. Асманда облака дейт. Облако. Асманда. Карды эмне дейт? Облако. Снег дейт. Ичинде. Снег. Снег. Облака деп асманды айтат. Түшүндүңбү? Сен айтчы. Блинчик. Блинчикти мамаңа барып айт экен. Пиширип бербесе, папам эмне, мамаң пиширип бербей койсо, папаң эмне кылат мамаңа? Айтып койсоң. Көзүнө жумга. Эмне кылат? Көзүнө жумга. Чоң ач көзүңү. Чыпшыр айбай. Чоң ач көзүңү. Ошентип отургун. Исқақ, чоң аччы гана.